Soğuktun tüşüşü menen kırgızstandıktar kışka kamılga görüşüp kömür satıp alışuuda. Aların arasında Bişkek şaarının turgunu Dinara Sakıbayeva da var. Anın kaptay alganı tuura, antkeni kapçığına tuura kelet. 3 tet gün suyut degenden ulamemi kışta ele gelip kaldı. Tonnalı alıp çelek biz 3500'ten 3400'ten alıp koy çelek biz. Bu yıl şartı çok alganı taptakır. Anan gen kapta alganı tuura gelip balların müşüresinde anan gen çırkap gelatam. Gömürdü göste alıp koyayım de. Bu yıl 1 tonna gömür 3700-3800 somdan, al emi bir gavı 170-180 somdan satılıda. Ошондой эле эленгенден калган майдасынын тоннасы 700-800 сомдон. Биз сататканыбыз болсо күндөгүдөй эле 170-180'den сатып алабыз. Эми запас болсо жок башты складта. Мына бир эле КАМАЗ келди, мына ушул турат. Эми күнүнө болжолду бир 10 тонна 20 тонна чейин сатабыз күнү. Эми ушундан кийин билбейм, эми эртең тиякты алып звонит этип угуп атабыз, эмне атабыз, көмүр жок деле башты. Эми эртең кандай болот? Учурда көмүрдү алып келүү көйгөйү жаралууда. Кезектин көптүгүнөн көпкө күтүп калышууда. Ушул учурдан пайдаланып, кээ бир сатуучулар кара алтынга болгон бааны кымбаттатып жатышат. Мындай учурларды жөнгө салуу үчүн көзөмөл жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү биздин жүрүп аткан рейдтин максаты эң башкысы бүгүнкү сатылып аткан точкаларды, көмүрлөрдү бааларын мониторинг жүргүзүү. Элдерге жетиштүү болуп атабы. Ошол боюнча бүгүн биз толук 13-14 муниципалдык аймактык башкармачылыгын бүгүн кыдыруудабыз да. Ал антимонополия тарабынан эгерде ашык сатат, ашык же ылдый сата турган болсо, анда алар акты түзүп, ал кишиге айып салынып, ал даже точка жабылганга чейин барат да. Жыл сайын аз камсыз болгон үй бүлөлөргө социалдык жардам берилет. Ар бир үй бүлөгө 1,5 тоннадан көмүр бөлүнгөн. Быйыл 1 май районунун 800'ден ашуун жашоочулары көмүр сатып алуу үчүн почта аркылуу 5700 сом өлчөмүндө социалдык жардамга ээ болушту. Ахмөр Нурдинова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.